түштүктө иштегендер түндүккө түндүктө иштегендер түштүккө кетті марипов ротация тууралуу акимдерди ротациялоо райондорду өнүктүрүүдө оң натыйжа берет бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы улукбек марипов ноокат шаарынын тургундары менен жолугушуусунда билдиргенин өкмөт кабарлады эске салсак кечээ мамлекет башчы садыр жапаровдун жарлыктарына ылайык өлкөдөгү райондук администрациялардын башчылары тагыраагы акимдер ротацияланган марипов бул жолу район башчыларын дайындоо принцибин толугу менен өзгөртүүнү чечишкенин айтты өлкө түштүгүндө иштегендер эми түндүк тарапка ошондой эле түндүк тараптагылар түштүккө багытталат мунун бардыгы жер жерлерде калыптанып калган иштөө ыкмаларын жоюу максатында жасалууда жаңыча иштеп баштоо керек биз акимдердин натыйжалуу иштеши үчүн бардык шарттарды түзөбүз инвесторлорду тартабыз ал эми жергиликтүү жетекчилер аларга ишенип берилген аймактагы социалдык экономикалык көрсөткүчтөрдү жакшыртуу боюнча түздөн түз иш алып барышы керек деди ал жүргүзүлгөн аттестациянын жыйынтыгы боюнча мамлекет башчынын жарлыктарына ылайык отуз жети аким иш ордун которду тажикстан менен болгон байланыш чек ара чечилгенге чейин токтотулган бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы улукбек марипов ош облусунун чоң алай районундагы чек арадагы айылдарынын эли менен болгон жолугушуусунда билдирди бүгүнкү күндө биз үчүн чек ара маселеси эң маанилүү маңіли маселелердин маңілий бири бул маселени чечүү үчүн бардык күч аракеттер жумшалууда биз аны сөзсүз түрдө чечебиз жакында көйгөйлүү маселелерди чечкенге чейин чеғу, тажикстан республикасы менен мамлекеттик чек ара аркылуу кыймылды толук токтотуу чечими кабыл алынды чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо маселесин чечүү менен катар биз чектерибизди чыңдоо максатын коюудабыз ал үчүн биздин чек арачылар үчүн бардык зарыл шарттарды түзүүдөбүз мамлекеттик чек араны чыңдоо маселелеринде жергиликтүү тургундар маанилүү ролду ойнойт ошондуктан сиздерди сабырдуулукка жана түшүнүүгө чакырам чектеш аймакта жашоонун маанисин мында жашаган тургундар мыкты түшүнөт мен ар дайым бул адамдарды элибиздин баатырлары катары белгилеп келем дагы бир бир ирет кайталап кетем биздин негизги максатыбыз карапайым калктын жашоо турмушун жакшыртуу ал үчүн зарыл нерселерди биз ырааты менен биргеликте ишке ашырабыз деди улукбек марипов андан соң министрлер кабинетинин башчысы карамык чек ара заставасына барып карамык автожол жаңы өткөрүү пунктунун курулушу менен таанышты өткөрүү пунктунда чек ара бажы санитардык карантиндик ветеринардык фитосанитардык жана ветеринардык көзөмөл жүргүзүлөт объекттеги курулуштун негизги бөлүгү апрелде жыйынтыкталган өткөрүү пункту бажы кызматына берилген бардык курулуш иштери жыйынтыкталган соң өткөрүү пункту толугу менен пайдаланууга берилет